Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды. Жалпыга айтсак, белгилеп, тапшырма, суроо, жооптор таразалап, эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек санжыргасын, эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. 12 саат 31 мүнөт. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары, НТС телеканалынын көрөрмандары! Дүйшөмбү күнү кайрадан эфир толкунунда сиздер менен амандашып турганыбызга өтө кубанычтабыз. Буюрса, бул жумабызды дагы жакшы маанай менен баштайлы деп турабыз. Иш күндөрү 12:00дөн 14:00гө чейин селкинчек долбоорун көрүп жана угууга баарыңыздарды чакырабыз. Биз программабызды баштайлы. Бүгүн дагы мыкты таланттар сиздин көңүл борборуңузда мыкты маанайыңызды көтөргөнгө даяр. Санжыра радиосунун төрүндө мыкты таланттар келип атат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Санжыра радиосунун эл артисти, таланттуу агам, атына заты жарашкан Азамат Сарбаев агайыбыз конокто. Кол чабуулар болсун! Азамат агам жалгыз эмес, жанында дагы бир Санжыра менен мыкты кызматташкан таланттуу обончу, таланттуу аткаруучу, дагы бир Санжыранын эл артисти, эмгек сиңирген артисти Рахат Иманалиев конокто. Кол чабуулар болсун! Рахат мырза, Азамат мырза, көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Эки жигит келатыптыр деп кызыбыз келбей күтүп калдык, бирок жолдо келатам деди. Улуттук Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониянын солисткасы, эл ырчысы, СТВ тобундагы Турдукан Сарбанова эжекебиз келе жатат. Азыр келип катарыбызга кошулат деген үйдөбүз, үмүттөбүз. Угармандарды, көрөрмандарды күттүрбөй баштай берели деп чечтик. Келиңиздер, Азамат байке, кандай жүрөсүз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы жүрөсүзбү? Көрүнбөй кеттиңиз, эмне кылып атасыз? Жакшы, жакшы. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, баарыңыздарга кутман күн каалайм. Биз менен болуңуздар. Бүгүн эфир кызыктуу болуп болушу керек. Азыр эми кызыбыз келе калсын, кызыбыз келгенден кийин андан дагы кызыктуу болуп болушу керек. Биз менен болуңуздар. Көрүнүп эле жүрөм. Эми Санжырага көрүнбөй калышым мүмкүн, бирок Ошо көрүнбөй, Санжырага көрүнбөй калдыңыз. Жумушта жүрөбүз. Ошко барып келдик. Ошто бир жума жүрдүк. Оштон келе калып эле Нарынга бардык. Аякта дагы аябай жакшы болду концертибиз. Ошто баягы Оштун пейили менен сонун тосуп алышты. Концертибиз да ийгиликтүү болду. Абдан конок да болуп келдик. Андан келгенде Нарынга барганда, Нарынга жетпей эле тиги эки мышык деп койчу эле, ошол жерден аккордеонубуз менен сонун Нарындын баягы пейилиндей тосуп алышты. Нарындын пейилиндей биздин ошол баягы чыгармачылык адамдар, ошол жакта иштеген, сонун ырдап, шаңдуу, алар да тосуп алышты. Аяка дагы болгон концертибиз абдан ийгиликтүү болду. Андан келип азыр бул жакта ошо 7синен баштап 10уна чейин дагы мюзиклди коюп атабыз. Баарыбызга белгилүү болуп калды болуш керек, Раймалы Бегимай деп. Ошол жерде Рахат экөөбүз тең ошо баягы Баратбай урусу деп коет, ошол жердеги мен деген мыкты мырзалардын бирибиз да. Ойбай! Ошол тукумдун баягы башчыларынын бирибиз да. Андан кандайсыңар? Эмне уру дедиңиз? Баратбай деген уруунун башчылары. Тукумдарыбыз, ооба, башчылары. Баратбай уруунун башчылары. Анан келиңиз, кезек сизде. Сиз Өзүнчө башкача. Ал образдан чыга элек окшойсуз деп Ал калдым. образды мындай көрсөңөр, тааныбайсыңар да бизди. Таанылбай калдыңыз. Мени тааныбай коюптур. Таанышым Микрофон эмес, мен жакындатыңыз. тиги келинчегим бар да, ал тааныбайм дейт. Сен чыккан жоксуң го деппи? Алар тиги өтүгүңөн таанып атпайбы, меники өтүк тиги башкача өтүк болчу да, кызыл өтүк ошондо. Биринчи жолу койгондо келинчегим барганда, ал да тааныбай коюптур. Сен кай жеринен чыктың деп коюп кеткенден кийин. Деме, репетицияда эле жүрөсүңөр, каяктан чыктың, чыккан жоксуң го, алдап койгонсуң го дегендердей болду, э? Ошол сыяктуу. Ошол сыяктуу. Сүрөтүндө көрө. Мына. О. Тааныбай калат экенсиң. Ооба. Мен көрсөтсөм, ошо тааныбайт. Эң сонун. Кечке. Сүрөт көрсөтө тура албайлы, мына көрсөтүп коеюн эми, аман таарынбасын. Угармандарга, балким көрөрмандарга көрсөтүп коелу. Раймал Бегимай мюзиклинда биздин аябай мыкты мырзалардын ролун аткарганбыз деп атышат. Эми барып көрсөңүз болот, бүгүн, эртең дагы болот Улуттук филармониянын залында, чоң залында. Бир аз реклама да кыла кетели, э. Ооба, реклама да кылып айта кетели. Бирок реклама жок эле бакпай атат, жакшы болуп атат да. Ооба, билеттер калбай калып атат, эл толуп атат, зал толуп атат. Бул эми филармониянын жамаатынын эмгеги, абдан жакшы эмгектенип иштеп атасыздар. Жалпы жамаатыңыздарга ийгилик каалайбыз. Биз филармонияны, филармониянын жетекчиси Кыргызбай Арапбаевичти жакшы көрөбүз, аябай мыкты кызматташабыз, Санжыра радиосу. Анан сиздердин ийгилигиңиздер бизди абдан кубантат. Бар болуңуздар. Рахмат. Ушинтип айтты Алмагүл деп айта барыңыздар деп эле. Тамаша. Орто жеринде кичине пауза болгондо айта кетебиз. Жок, ал мюзиклдин ортосунда эмес, Кыргызбай Арапбаевичтин өзүнө деп атпаймынбы. Элге экен деп атпаймынбы. Жок, элге эмес. Тамаша, келиңиздер анда, программаны баштап, сиз баягы Турдукан эжекемди, бүгүн Турдукан Сарманова Бегимайдын ролун ойномок, анан ошого карабай келем, келем деп өзү суранып алып, өзү жок. Себеби чарчап калбайсызбы, башка күнгө кылалы десем, болбой койду эле. Жок, андан кийин бошобой калышым мүмкүн, бүгүн барайынчы деп. Анан келатат, күтүп туралы. Бегимайды мындай көңүлүн көтөрүп чакырып, билбейм, бирдеме кылып ырдабасаңыз болбойт. Анан балким келип калат ошондон кийин. Ырдап берейин эми, баштай берели. «Кумар көз» деген жакшы чыгарма бар доодон, доодон. Жалпы биздин сулуу кыздарга, кумар көз кыздарга арнап ырдап берейин анда. Добушуң күмүш сымал, жагымдуу шыңкылдаган, самайың кундуз сымал, кубулуп жылтылдаган, жибектей назик селкиң, сүрдөнтүп көз карашың, жигиттер ашык болуп, жүрөктөр зырпылдаган. Самайбыз бир көрүгөн, саргайып эзилебиз, сагалап арттан ээрчип, сабакка кечигебиз. Ан сайын керилесиз, ан сайын алыстайсыз, адамдын колу жеткиз, аскадай сезилесиз. Апапак жел кайыктай алыста калкылдаган, күн тийген зока сымал бурулуп чаркылдаган. Кумар көз карындашым, курдаштар ашык болгон, кубулжуп добушуң бир кулакта шаңкылдаган. Кумар көз карындашым, курдаштар ашык болгон, кубулжуп добушуң бир кулакта шаңкылдаган, кубулжуп добушуң бир кулакта шаңкылдаган. Баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Рахмат, чоң рахмат. Мыкты, керемет аткаруу. Азамат Сарбаевдин аткаруусунда «Кумар көз сулуу». Биздин Турдукан эжекебизди чакырып, «Батыраак келиңиз, болуңуз» деп шаштырып, программабызды баштап бердик. Эми алгач угармандардын пикирин угалы. Алгачкылардан болуп байланышып, каалоо тилегиңизди, пикириңизди, сурооңузду балким узатсаңыздар болот. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Байланышка чыксаңыздар, жалпыңыздарды күтүүдөбүз. Ушул эле эфирди толук түрдө Санжыра радиосунун YouTube каналынан да көрө аласыз. Ал үчүн биздин баракчабызга катталып, жазылганды унутпаңыз. Мейманым бар, кабыл алайын десем, эмнегедир алыстап кеттиңиз, ардактуу угарманым. Азамат мырзагабы же Рахат мырзагабы, бир уялып кеттиңизби же күйөрманысызбы, айтор билбейм, чалып атып эле телефонуңузду коюп салып атасыз. Башка угармандарга мүмкүнчүлүк бериңиз, телефондук линияны бошотуп коюңуз. Сизден көптөн көп суранабыз. 57 77 98 сандары кызматта. Айымдар келбегенде ушинтип тийишип калмай адаты бар биздин күйөрмандардынчы, ошондойлордон болуп атат окшойт. Негизи ушул эки жигит красавчик экен деп айттыңыздарчы. Чын эле ошондой ашынган күйөрмандар болгонбу? Бизгеби? Эми болсо керек э. Жок, сизде болгонбу? Аны айтыңызчы. Кат жазып, үйүңүзгө чейин жөнөтүп же болбосо концерттерде ар дайым гүл сунуп, билбейм. Бар, ооба. Бар, бирок айтпайм деп коебузбу. Сиздечи, Рахат мырза? Андай күйөрмандар айтылбайт да. Айтылбайбы? Макул. Саламатсызбы? Кандайсыңар? Жакшыбыз. Өмүрбек байкем, Азамат байкемдин күйөрманы да. Жанакындай күйөрман. Кандай, жакшы? Алмагүл, баарыңарга салам. Жай келип жаркырап атасыңар. Ооба. Жакшы. Мен жанымдагы ким, дагы кайсы ырчы келди? Турдукан Сарбанова келе элек, күтүп атабыз. Сарбановага бермекчи, анан Азаматка бер деп аялым урушуп атышты, Азаматка бере берейинчи. Сиздин аялыңыз ар дайым урушат да. Аялыңыз фанатпы же сизби? Ой, мен аялым, ошону айтып атпаймынбы. Бактылуу болсун. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Рахмат. Бар болуңуз. Өмүрбек мырза Азамат мырзанын эң баягы жакын, чыгармачылыгын жакшы көргөн эң жакын досу э. Мындай деп айтсак. Эме да, Санжыра радиосунда туруктуу угармандын бири. Аябай. Аябай угат э күнү түнү. Жакшы, рахмат, Өмүрбек мырза, добушуңузду каттап койдук. Азамат мырзага келип туруңуз. Эртеден бери эле ким ойноп атат десе, ошо сиз турбайсызбы? 57 77 98 алдыда сизди да күтөбүз. Ар бир лампада үчтөн угарман. Кайсыл жерден чалып атасыз, атыңыз ким, бизди эмне аркылуу көрүп же угуп атасыз, толук маалымат узатыңыздар. Себеби биз үчүн өтө маанилүү болуп турат ким кайдан байланышка чыккан. Азырынча угармандар дагы, Турдукан эжем дагы келе элек. Келиңиз эми, кайрадан дагы бир ырга кезек берели. Азамат мырза. Асанкалы Керимбаевичтин «Сулууга» деген чыгармасын да берейин анда. Эй, бали. Жалаң кыздарга, сулууларга арнап ырдап берейинчи, э? Ошентиңизчи. Кош жан эркем, кош дейсиң деп таарынба, мени күтпө, мени эстебе, ай сагынба. Жаш кездердең ай ынак сүйүү жок экен. 30 жаштын улам аркы, улам аркы жагында. Кош сүйгөнүм коштошордо жалынба, сен жакшы элең, мен сүйө элек ай чагында. Ак сүйүүдөн ай көңүл калуу. Жеңиштин улам аркы, улам аркы жагында. Сен бир бакча мөмөлөрүң келишкен, мен жүргүнчү ооз тийген ай жемиштен. Сүйүү деген ай, сүйүү эмес бетиңден, сүйүү деген сүзүп өтүм, сүзүп өтүң ай деңизден. Сүйүү деген ай, сүйүү эмес бетиңден, сүйүү деген сүзүп өтүң, сүзүп өтүң ай деңизден. Сүйүү эмес ай бетиңден. Эй, баракелди, азаматсыз, кол жаалар сизге. Рахмат. Азамат Сарыбаев аткаруусунда «Сулууга» деп аталган жакшы ыр Рахат Иманалиевдин коштоосунда. Ардактуу арманым селкинчек долбоорун улап берди. Бизде болсо мейман бар. Саламатсызбы? Гүл Алтын, кандайсың? Чынар апам, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Маанайыңыз жакшыбы? Маанай жакшы. Өзүң кандайсың, жакшыбы? Баары сонун, сонун. Жакшыбы? Ишиңе ийгилик, өзүңө ден соолук, аман бол, бол, асманың ачык болсун, эфириң тыныч болсун. Бүгүнкү келген ырчылар да жакшы экен, кызыккан келе элек, кызыкканын да ишине ийгилик, өзүнө ден соолук каалайм, таланттары ташкындай берсин. Бул Азаматка дагы ийгилик каалайм. Жаңы сөзүң келгенче ырдай берем, Азамат. Ооба, ырдай бересиз, ыр көп да. Айларды чогултур, ушинтип эле жаркылдап жайнап эле жүрө бергиле. Рахмат. Талантың берсин, аман бол, бар бол. Мен болсо силердин такай көрүүчүңөрмүн, угуучуңармын. Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун, атым болсо Чынар. Эми добушумду Азаматка берем, башка кимге бермей элем. Бар болуңуз. Рахмат. Чоң рахмат, Чынар эжеке, ыраазычылык билдиребиз байланышка келгениңиз үчүн, ар дайым көрүп, угуп, биз менен болгонуңуз үчүн рахмат айтабыз. 57 77 98. Азамат Сарыбаевка суроолоруңуз, каалоо тилегиңиз болсо, балким сурооңуз бардыр, узатсаңыз болот, кабыл алганга даярбыз, жакшы мүмкүнчүлүк болуп турат. Айым келгичекти сурап алсаңыз болот. Саламатсызбы? Алма баштады сен. Ой, Эсенбек байке, эмне болобу, кош келдиңиз. Кайда жүрөсүз? Биринчи болуп чалчу элеңиз. Кийинки күндөрү ал эрежелериңиз иштебей калып атат, э? Эми экинчи ырчы келсин деп күтүп аттым да. Күтүп аттыңызбы экинчиси келсин деп? Анын ордуна сен ырдап турсаң, добуш жана эле сага бермек. Мен ырчы болсом ырдамакмын да, ырдабайм деп ошо. Ырдаппы, тетирээк коюп алып эле. Биринчи салам өзүңө, ден соолугуң болсун, өмүрүң узун болсун. Рахмат. Эми Азаматка ден соолук карап, ийгилик карап, добушту Азаматка бере бер. Рахмат. Рахмат. Эфириңер тынык болсун. Эсенбек байке, айтыңызчы, Рахмат, чоң рахмат. Азамат Сарыбаевдин репертуарында кайсы ыры өзгөчө жагат? Эми мунун ыры көп, кайсы бирин айтаарын эстей албай атам, бирок көп эле угуп жүрбөйбүзбү. Өзгөчө жакканын билейин деп атпаймынбы? Мага мисалы «Бульварым» жагат. Көп эле ырлар жагат, эсиме келбей атат. Азыр суранайын деп өзүм деле ойлоп аткам. Макулуңуз. Рахмат, бар болуңуз. Демек, баардык ырларды жалпысынан жакшы көрөт экенсиз, күйөрман экенсиз, Эсенбек мырза. Рахмат айтабыз сизге. Имтихандарын билбей атат. Ооба, 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыз? Мен Бишкектен чалып жатам. Атыңыз? Атым Анар Бүбү. Кийинчерээк силерге чалып калдым да, угуп эле жүрчү элем. Кубанычтабыз. Бул азаматты болсо биз билебиз да, абдан жакшы ырчы, баарыбыз сыйлайбыз. Рахмат. Жанагы өзүң жакшы көргөндөй, мен дагы бульварымды ырдаганын жакшы көрөм да аябай. Иштерине ийгилик, Азамат молодец, жакшы, ушундан жазба. Рахмат. Бишкектен ким? Анар Бүбү апа, э? Түз эле эмеден көрүп атам. НТСтен көрүп атасыз. Телевизордон түз эле көрөм да, отуруп алып. Ой, азаматсыз. Бар болуңуз. Рахмат силерге. Кайсы ырын суранасыз анан? Чоң рахмат. Бульварым, бульварым. Бульварым, бульварым. Рахмат, Анар Бүбү апа, байланышкан үчүн сизге рахмат. Суранычтарды орнотолу, кандай болот? Ооба. Бульварым деп каяка барсам дагы баягы суран көпчүлүктөр суранышат. Ошондой мыкты чыгарма Садырбек агайдын эң биринчи ыры 68-жылы чыккан деп айтат агай өзү. Ошо эң биринчи чыгармам депчи. Анан бул мага да көп бийликтерди алып келди десем болот, э. Эми суроолорду аткарбай койсок да болбой калат, э. Анда силер үчүн бульварым анда. Эй, бали. Толгон өмүр жазы болуп турганың, толкундаткан жүрөк оту жыргалым, Фрунземе күндө жаңы көр кошуп, гүл жыттанып сүйкүмдөнөт бульварым. Фрунземе күндө жаңы көр кошуп, гүл жыттанып сүйкүмдөнөт бульварым. Обонумдун күйүсүн арнап ырдадым, ойлорумдун гүлүн терип ыйгардым, жайыгышы шайырланып кулпулуп, жаштык кечтин салтанаты бульварым. Жайыгышы шайырланып кулпулуп, жаштык кечтин салтанаты бульварым. Сүлөтүңдөн сага теңдеш таппадым, саймаланган жашыл ыраң жашарым, сергектентип кары жашка дем берген, сүйүү толгон сулуу көчөм бульварым. Сансыз өмүр ырахатка бөлөнгөн, сыймык толгон сулуу аллей бульварым. Баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Чоң рахмат. Бульварым деп аталган керемет чыгарма Анар Бүбү апакебиздин өтүнүчү боюнча Азамат Сарыбаевдин аткаруусунда жаңырды. Бул ырды репертуарыңызга кошуп ырдап чыкканыңызга канча жыл болду агай? 2012-жылы болчу, ошондо 12 жылдай болуп калды, э? Ооба, 12 жыл. Сонун керемет угарманыбыз бар, кабыл алалы. Саламатсызбы? Саламатсыз, кандайсыз? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы, алтыным, сенин күлгөнүң, сенин көңүл оттаган тамашаларың жагат. Рахмат. Мен ушу Азаматка берем добушумду. Рахмат. Бишкектен чалып атам. Атым Анипа. Анипа эжекебиз, маанайыңыз жакшыбы? Чоң рахмат. Жакшы, алтыным, жакшы, рахмат. Азамат байкем, кайсы ырын жакшы көрөсүз сиз? Баардык эле ырын жакшы көрөм. Баарын жакшы көрөсүз, э? Бар болуңуз, чоң рахмат, Анипа эжекем, рахмат айтабыз сизге. Добушуңузду каттап койдук, келип туруңуз. Билинбей, биринчи саатыбызда жыйынтыкталган, аз эле убакыттар калды. Турдукан Сарбанова, угуп келе жаткан болсоңуз, биз сизди күтүп атабыз. Анан айтат элем, биз сизди күтүп атып жарым саат кеч баштаганбыз, э. Ошону башында эле баштай берсек болмок экен, э. Эми кечээ баардык ырларыңызды ырдап азыр, э. Эмгек сиңирген эмес, Санжыра радиосунун эл артисти деген наамыңызды актап кетмек экенсиз. Биз сизге эл артистин жөн жерден бериптирбизби, туурабы? Ооба да. Келиңиз, эми ырдай берели. Айым жок ырдаш бир аз кыйыныраак болуп атат окшойт, эми ага арнап, э, ырдасак. Көнгөнбүз да биз. Көнүп калгансыз да. Анан кандай баягы ситуация болсо дагы ырдап чыкканга көнгөнбүз. Айтпадымбы, жакында эле Нарынга барып келдим деп. Анан Нарындан тапкан махабат деген. Жөн келбей махабат деген ырды ырдап келдиңиз. Жок, жан, мен эле тапкан жокмун, көп эле тапты деп коеюн. Биз менен баргандар деп коеюн. Махабатын да тапты, ырын да тапты дейсиз. Нарын деген ошондой жер болот да, айтып коюңузчу, Рахат байке. Сиз ыр эле таптыңызбы же сиз дагы? Мен деле таптым. Экөөнү теңби? Ошол чыгарманы ырдап берейин анда, э. Сонун, керемет, келиңиз. Сөзү Шайлообек Дүйшөевдики, ону Табалды Актанов. Табалды байке Актанов агабыздыкы. Ал күндү жүрөм ай унутпай, атыңды атайм ой угузбай. Аргасыз күндө ай кечирем, асмандан аппак ой булуттай, асмандан аппак ай, асмандан аппак ой, асмандан аппак эй булуттай. Көрө албас көздөр ай бизге элеп, көп сөздү айтар ой тизмелеп. Көргөзбөй тилейм айтымызын, көз тийбес экен ай сизге деп. Көз тийбес экен ай, көз тийбес экен ой, көз тийбес экен ай, эй сизге деп. Жабыгып өңдөн ай асармын, жан сырым ичкең ай катамын. Жараткан жалган ай дүйнөдө жалгыз сиз үчүн ай жашармын. Жалгыз сиз үчүн ай, жалгыз сиз үчүн ой, жалгыз сиз үчүн эй ай жашармын. Ансыз да өмүр ай азаят, аз чыгар сиздей ай аялзат. Насыят болсун ай түбөлүк, Нарындан жазган ой махабат, Нарындан тапкан эй, Нарындан тапкан ой, Нарындан тапкан эй ай махабат, Нарындан тапкан ай, Нарындан тапкан ой, Нарындан тапкан эй ай махабат, ой махабат. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Нарын деген ушундай касиеттүү жер да, ыр да таптырат, махабат да тартат, таптырат. Өткөндө барып келген күндөрдү эстеп кеттим деп. Ооба, ырын да таап атсаңыз, башкасын да таап атсаңыз, эстебей анан эмне болосуз, э, ырдап атканда? Тамак ичкен күндөрдү, курдак жеген күндөрдү. Жок, актанбаңыз, актанбаңыз. Сен оюң сурап эле башкага урбачы. Өзүңүз айттыңыз го, мен не дедим? Мен эчтеке дей элек деле, өзүңүз айткансыз. Анан жакшы күндөр көп болду. Азат байке, айтып бүтүп, бирок тамакты айтып атасыз. Макул деген тамак. Неме? Махабат деген чай ичтик. Билмек эле болуп туралы, э, унчукпай эле ооба деп туралы. Э, Рахат мырза, кошуласызбы? Сиз ар дайым ошентип жүргөн адамсыз да Азамат мырзанын жанында. Жакшы. Эсине өзү камышта, камышта дегендей болупту. Эң сонун угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Кандай? Бердибек байкем, кутмандуу күнүңүз менен. Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Өктөр жакшы. Баары сонун. Өзүңүз ден соолугуңуз жакшыбы? Шаардасызбы, кеттиңизби? Жок, кете элекмин. Кыйналган жоксузбу ысыкта? Келиңиз. Бүгүн жакшы таланттарды алып келипсиң. Мени сыйлаган. Рахаттуу болсо жакшы тааный. Илгери. Анан азаматтуу болсо жакшы тааныйм. Баягы күнү больницада жатсам, бир кыз жакшы укол саят. Анан каяктысың десем, нарындыкмын дейт. Нарындын кайсы жеринен десем, Тогуз-Тоrodонмун дейт. Бетинен өптүм да. Ошого сиз үчүн Нарындан тапкан махабаттырда партнер жок экен, Азаматка берип койгон болот. Ай, баракелде. Ай, рахмат. Рахмат. Нарындын каягынан Тогуз-Торосу жакты мага баарынан. Ыраазыбыз, келип туруңуз, Бердибек агам. Тогуз-Торо району Жалал-Абад областына караса керек, бирок эмнегедир эле Нарынга жакын болобуз келе беришет. Азамат байке баш болуп, э? Мурун Нарын болчу да, мен баягы Нарын области кезинде төрөлгөм. Азыр Жалал-Абадка карайт. Анан көптөр талашып калат да, дагы элечи каяка карайт деп. Анан бир жолу Фейсбуктан талашып атышат. Бирөө Нарынга карайт дейт, бирөө Жалал-Абадка карайт деп талашып атсам, бирөө жасап атпайбы, экөө тең Нарындагы, Жалал-Абаддагы казарманга карайт депчи. Азыр экөө тең бизге карайт. Экөөнү тең жакын көрөбүз биз. Ооба. Угарман бар, саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келдиңиз. Санжига передачасына ысык салам. Рахмат. Атыңыз ким? Доктор Ак-Суу районунан салам жолдойм. Кереге Таш айылынан. Ушу добушубузду биздин кудабыз саламат Азамат Сарбаевка берип коелу деп мен передачаңарды көрүп, дайыма көрөм, кызыгам силерге, ишиңерге ийгилик. Рахмат. Ден соолук, Азамат, өркөнүң өсүп, талантың ташкындай берсин. Чоң рахмат. Рахмат. Айтканыңыз келсин. Бар болуңуз. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Кудаларыбыз болуп кетет дейт. Мына көрүп отуруп кубанып чалып жатам деди угарманыбыз. Келип туруңуз, рахмат айтабыз сизге. Эми жазда келем дедің эле, жазда неге келбедиң деп ырдаганы калды окшойт, э? Берсинби? Кичине эме. Тамагы бир аз ооруп атты. Ооруп атабы? Андан бери. Болбосо ырдатат элек. Анан келбей атат Турдукан Сарбанова. Тамам ооруган нече ара Турдукандын ордуна минип алмакмын. Ошо отуруп алып ырдамаксыз, э, ошо да. Кененирээк деген да. Ооба да. Эми Турдукан эжекем, угуп атсаңыз, келе жаткан болсоңуз, эртелеп коюңуз, биз сизди күтүүдөбүз. Бир угарманыбызды кабыл алып коелучу, э, күтүп калды. Саламатсызбы? Ооба, саламатсызбы, Кубанай. Кош келдиңиз. Менен. Рахмат. Атыңыз ким? Менин атым Милан, Милан. Саламатсыздарбы, жакшы турасыздарбы? Кутман күнүңүздөр менен! Рахмат. Кыргыздын өнөрлүү, көрүнүктүү, биз сыймыктанган, биз өзгөчө жакшы көргөн добум сиздердин ыйыктуу жаңылыктарга келип отурат. Азаке жанымда, мынакей, дагы бир өнөрлүү жигити Рахат мырза отурат. Азаке, Рахат, ишиңиздерге ийгилик! Азаматты биз өзгөчө жакшы көрөбүз. Жалпы туугандарыбыз менен биздин жакшылыктарыбызга келип, өзүнүн татынакай чыгармаларын аткарып берет. Ошол Азакени үй бүлөсүнө, жеке чыгармачылыгына деги эле ошо жалаң гана жакшылыктарды каалап кетет элем. Келечекте Азаке кыргыздын эл артисти боло турган жөнүңүз бар. Кудай буюрса, сиздин чыгармачылыгыңызды толук сыйлайбыз, өзүңүздү абдан жакшы көрөбүз. Азаке, ар дайым ишиңизге ийгилик! Рахат бай, сизге дагы жана ошондой эле жалпы ушул Санжыра радиосуна, сиздерге дагы ылайым тунук эфир. Сиздерди ар дайым сүйүп угабыз. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Азаке, досум, сизге өзгөчө салам. Бизден дагы салам. Сизди сыйлайбыз, жакшы көрөбүз, сизден чоң салам. Анан бир кичинекей суранычыбыз бар эле, эгер убактыңыздар болуп калса. Азамат, илгери ошо Азамат болуп жолугокубуз элек. Азамат жаш кезинде «Жамгыр төгөт» деген бир абдан сонун өзгөчө аткарат да Азакемчи. Болуп калса, ошолорду суранабыз. Рахмат, чоң рахмат, Илан. Кубанай, сизге дагы бекем ден соолук, ишиңизге ийгилик, тунук эфир. Рахмат. Чоң рахмат. Кайсыл ыр жөнүндө сөз болду ошондо? Бул Илан деген жигит биз менен чогуу окуган, бизден кийинки курста. Батыраак. Биздин чыгармачылыкта баягы чогуу жүргөн досторубуздун бири, тамада, ырчы. Чоң рахмат, Илан, ушу бизди угуп, баягы ушул эме моменттен пайдаланып добуш берип атканыңа рахмат. Анан эме деген Марат Алыбаевдин сөзүнө жазылган «Кайдасың» деген жакшы чыгармасы бар. Ошол чыгарманы суранды. Ошол чыгарманы суранды. Ошол чыгарманы дароо аткарабызбы? Өнөрүсүңбү? Өтүнүчтөрдү орундата алам да, андан соң программабызды улантабыз. Биз менен чогуу жана көрүп атканыңыз Санжыра радиосунун «Селкинчек» долбоору. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Алдыдагы мүнөттөрдө байланышка чыкканга сиз дагы даяр туруңуздар. Келген таланттарга каалоо тилектер, добуштар, суроолор, сунуштар баардыгы кабыл алынат. Анда суроолор боюнча ырдай берели, э, дароо эле Иландын суроосу боюнча. Жамгыр төгөт катуу нөшөрлөп, биз жүргөндө жалгыз көчөлөп, жүрөгүмдөн ай чыккан махабат жамгыр болуп ай ашып төгүлөт. Жүрөгүмдөн ай чыккан махабат жамгыр болуп ай ашып төгүлөт. Чолпон жылдызым, бир кездерде ай ушул гүл сымал кулпун челең, ай, азыр кайдасың? Бир кездерде ай ушул гүл сымал кулпун челең, ай, азыр кайдасың? Издейм сени гүлдөр ичинен, таппайм, бирок сыздайм ичимден. Кайдасың сен, ай гүлүм, кайдасың? Келсең боло, ай, келчи тезирээк. Кайдасың сен, ай гүлүм, кайдасың? Келсең боло, ай, келчи тезирээк, келчи тезирээк, келчи тезирээк. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Бул ырды жаңы эле ырдасаңыз болмок экен, келчи тезирээк деп. Мына сиз ырдагыңыз менен келип маңдайыңыз. Ооба, ошо. Кош келипсиз, Турдукан эжеке, 1 саат 10 мүнөттөн бери кайда жүрдүңүз? Саламатсыздарбы, урматтуу каарманыңыз? Радио каармандар. 1 сааттан бери жетпей койдум ушул. Санжыра алыстап кичине жылып кетти. Кечирим сурайм. Аябай кечирим сурайм. Амансыздарбы, кыргыз элим. Ушундай өмүр экен, эми боло берет экен. Тиги сен келгиче добуштун баарын мен алып алдым да. Ага деле кайылмын. Келиңиз, маанай жакшыбы, жакшы келип алдыңызбы? Жакшы, рахмат, жакшы. Келчи тезирээк карындашым деп ырдаган агайыма дароо жооп бериңиз. Дароо жооп берейинби? Калды кезек сизде. Темирдин ысыгында дейт го. Кыргыздын элдигирине айланып калган Бозойго деген чыгарма менен баштайын эми. Эй, кырманда кызыл мен болсом, кыраңдан соккун жел болсом, айрылгыс болуп экөөбүз, тагдырды дайым бир кошсо. Жайлоодо жашыл көл болсом, жайында чалкып сен толсоң, аккуу бир болуп кылактап, жашынып барып эй мен консом. Ак жамгыр болсоң жаздагы, мен болсом алчашактагы, салкынга бышсам кызарып, сен үссөң ошол эй алчаным, салкынга бышсам кызарып, сен үссөң ошол ай алчаным. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Турдукан Сарбанованын аткаруусунда Бозойго деп аталган керемет чыгарма биздин бозой жигиттерибизге арналды. Алчаны үзүп албай эмне болдум, ошондой деп кыялданып атат агам эртеден бери. Ого бетер кыялданып койдуңуз, келе калып эле. Ардактуу угармандар, НТС телеканал, Санжыра радиосунда жарнама, андан соң улантабыз. Баягы кызыктуу жерине жеткенде жарнамага өткөзүп го, кинодо деле ошол сыяктуу. Эми кызыгына жеткенде жарнамага кезек келди, улантабыз. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. 13 саат 19 мүнөттө программабызды улантабыз. Ардактуу замандаштар, көрүп жана угуп аткан Санжыра радиосунун селкинчек долбоору. Студиябыздын коноктору Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Азамат Сарбаев жана таланттуу ырчы, Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын солисти Турдукан Сарбанова конокто. Эки талантты коштоп колдоп, аккордеондун коштосунда Санжыра радиосу менен мыкты кызматташкан дагы бир биздин эмгек сиңирген артистибиз Рахат Иманалиев отурат. Кош келипсиздер дагы бир жолу. Маанайлар жакшыбы? Турдукан эжем эчтен келгенден бери Азамат агамдын көңүлү жайдары. Ою, жанатан бери аябай мынтип отурган, азыр бутун көйдө көтөрүп. Кенен отуруп калды. Ооба. Кайра алмаштырып, бутун. Кабак ачылып калды. Келдим да өзүмдүн. Ооба. Казармандык. Канат деген инимдин келинчеги өзүбүздүн келин болот. Эми баары жигитсиз да, эртеден бери жалгыз туруп атпадыңыз беле, айым жок. Сен жана нарындан тапкан махабат деген теманы козгосоң кайра. Ошол жөнүндө сүйлөшөлү. Нарын барып нарындан тапкан махабат деген ырды, анан махабатын кошо таба келиптир. Ооба, ага биз деле көбүбүз деп. Сен демечи. Жок. Жок, мен тапканга эч убактым болгон жок. Буларда убакыт көбүрөөк болду. Буларда көбүрөөк болду. Жакшы. Анда ошол махабаттын кубаттап бир жакшы ыр ырдадык эле. Эми жигитке кезек келген, сизге келген Турдукан эжем ырдаган. Угарман кабыл алып коеюнчу, азыр күтүп атат. Андан соң улантабыз. Саламатсызбы? Алло. Ау. Мен Бишкектен Табылды. Табылды агам, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, аман эсен. Кош келипсиз. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз, укканыбызга. Мен добушумду Сарбановага берейин. Ой, рахмат, бар болуңуз, бар болуңуз. Рахмат. Турдукан эжекебизге добушубузду каттап койдук. Келип туруңуз, Табылды агам. Ыраазычылык билдиремиз сизге. 57 77 98 0312 шаарыбыздын коду. Байланышка чыгам десеңиз, алдыда сиздерди дагы күткөнгө даярбыз. Жигиттин гүлү, келиңиз, кезек сизде. Баштайынбы? Барам сага деген Кадыралы Артыков агай сонун чыгармасы бар, ошол чыгармада ырдап берейин. Эй, мали. Нарынга кеттик деп коюм кайра эле. Нарындай болобу? Мөлтүрөп бүлдүргөндөр бышкан кезде асманга бүркүт шаңшып учкан кезде самайларын сеңселткен ак кайыңдар самашып сагынчымды, самашып сагынчымды уккан кезде барам сага. Шолалар кирпигиңди өпкөн кезде ак жамгыр нөшөрлөтө төккөн кезде кубарып кусалыктан ак жүзүбүз көп күндөр арабыздан, көп күндөр арабыздан өткөн кезде. Ойгонгон кезде бал чөбүн, ой алманын соргон кезде, алгачкы биз жолуккан кечтегидей алтын ай асмандагы, алтын ай асмандагы толгон кезде барам сага, алтын ай асмандагы, алтын ай асмандагы толгон кезде барам сага, ай, барам сага, ай, барам сага. Эй, баракелди, азаматсыз! Нарындай болобу, керемет. Нарын каршы. Нарын болбогондо бул ырды мынтип ырдамак эмес да кантчы. Ачылды, ооба. Оркестр тартам. Элестетип атпайбы Нарынды, жанагындай кыялданып ырдап атат. Эмне кылсын дейм. Жана ресторанда тамак ичтик эле. Жакшы. Болчу да. Эми айтпайм деп, ырахат байкем да айтпай атат, эми макулбуз эми. Тамак бар экен сүрөт мененчи, болсо дагы башкача. Ишенбейбиз. Анан ошо менен чогуу эле бир дагы бир айланда дагы бир сезимдер болду. Тамакка кошулганбы? Жакшы экен. 57 77 98. Азамат Сарбаевдин аткаруусунда «Барам сага» деп аталган керемет ыр, Кадыр агайыбыздын мыкты обону Селкинчек долбоорун улап берди. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Алмагүл. Оу. Мен кайра чыгып калдым ал Азаматка. Бир жерден экөө кишилер менен талашып атам. Азамат. Оу. Ат туугандарың барбы? Мен өзүм тогуз төрөлүкмүн, уруум черик. Ошо черик туугандарың бар экен. Чериктер бар, ооба. Сен ат баштан кеткен ата бабасы деп талашып атат. Анда туура экен, мен жеңилип. Жок, биз тогуз төрөлүк чериктербиз да. Давай, давай, мен жеңилип калыпмын. Ат баштан кеткен чоң аталары туугандар деп могу жерде бирөө талашып атат. Сегизинчиге чейин ушундай да. Жетинчи, сегизинчи, тогузунчу дагыга чейинкилер экен. Талашып утсаңыз болот экен. Болду, утулуп калдым. Утулуп калдыңызбы? Өзүбүз тогуз төрөлүкпүз бирок, ооба. Бар болуңуз, рахмат, Белдик байкем, келгениңиз үчүн рахмат айтабыз. Ат баштай болобу, келип туруңуз. Мейман бар, саламатсызбы? Кутман Алмагүл. Кандайсыз, кутман күнүңүз менен? Силерге ийгилик, чыгармачылык каалайм. Менин добушум Турдуканга кечиккендиги үчүн. Ойбай. Рахмат. Кубан мырза бүгүн байланан, рахмат сизге. Кечиккен үчүн да өзгөчөлүктөр бар бизде, көрдүңүзбү? Ансыңар кечигип жүрөр беле анан кечке. Атайын ушундай сыйлыктарыбыз дагы бар. Угармандар тарабынан. Жакшы, уланталы, Турдукан эжеке, азыр Санжыра радиосунун толкунунда ай бай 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 бир аз өтүп кеткен экенбиз, жарнамалык түрмөк бар экен, андан соң улантабыз, биз менен бирге болуңуздар. Азамат бекем Нарында макул. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. Саат 31-мүнөттө программабызды улантабыз. Ардактуу замандаштар, Азамат Сарбаев жана Турдукан Сарбанова бизде конокто, Рахат агабыз дагы коштоп берүүдө. Азамат агам Нарын карып келген өзгөчө жагыптыр, Турдукан жеке, байкадыңызбы? Байкап атам, жүзү жагы башкача болуп турат байкем. Реклама болорголор менен сразу. Азыр эфир бүткөндөн кийин дагы кечке айтат э? Ооба, айтат эми. Ошон үчүн бүтө бербей качып кеттиңиз. Тамаша, келиңиз, Турдукан эжеке, ырдоо кезеги сизге келиптир. Жөн келбей домбураңызды көтөрө келген экенсиз. Айтмакчы, угармандарга биз сиз келгенге чейин айтканбыз, бирок Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда Раймалы Бегимай мюзиклы көрсөтүлүп жатат. Мына ошол Бегимайдын ролун Турдукан эжекебиз бүгүн эртең ойнойт, бирок чарчап калбаса дагы, ошого карабай келатам деди деп айтканбыз. Айттыңыз беле? Ооба. Анан даярдык катарында. Ошол оюмдун баары Бегимай болуп атып, чындыгында такыр эсимен чыгып кетиптир. Ал үчүн да дагы бир жолу кечирим сурайм. Анан ушу кур келбей атайын бараткандан кийин домбурамды ала келдим, кичине болсо да бир кайрып берейин колуман келишинче деп. Анан мындан ары да жумушка кетем. Бүгүн, эртең өзүңүз айткандай, биз эфирде дебейинби, Өмүрзак Кайыпов экөөбүз эме Раймалы Бегимайдын образында бүгүн бизбиз. Ошол азыр эми кыргыз элиме колуман келишинче кичине Майра апабыздын бир жакшы чыгармасын аткарып берип кетейин э. Ысык көлгө тайым деп. Ысык көл касиеттүү энем менин, тартпаса тузуң мени келер бедим. Тарыхтын санжырасын калчагандай толкунга толуп турат кемерлериң. Окшошуп көйнөгүнө көгөргөнүң, өзүңдүн кызың эле элим менин деп айткан кайран энем көз жумарда көлүмдү көрүп барып не көлбөдүм. Багымды сен ачпасаң төгөр бедим, энемден көрбөгөндү сенен көрдүм. Өмүрлүк жарымды таап өрөөнүңдөн сезерсиң көшөгөмдүн көгөргөнүн. Ысык көл касиеттүү энем менин, түбүңө канча тарых чөгүрбөдүм. Жаннатты бейишти да берсе пендем, мен сенин бир тамчыңа, мен сенин бир тамчыңа теңербем. Чыгардың манасчынын берендерин, күчүнүн сен чыгардың чеберлерин. Акындан Алыкулга жолдош болуп таптадың поэзия кемеңгерин. Ысык көл касиеттүү энем менин, түбүңө канча тарых чөгүрбөдүм. Жаннатты бейишти да берсе пендем, мен сенин бир тамчыңа, мен сенин бир тамчыңа теңербедим. Ысык көл касиеттүү, ыйык көл касиеттүү энем менин, тартпаса тузуң мени келербедим. Эй, баракелди, азаматсыз. Домбураны канча убакыттан бери үйрөндүңүз, канча болду кармаганыңызга? Домбураны ошол Бегимайга чакыргандан баштап аябай кызуу иштеп баштадым. Ага чейин мындай кармап, кайра коюп, кармап койчумун. Андан кийин ушул бир айдын ар жак бир жагында бир кичине тыңыраак черткенге аракет кылдым да, колуман келишинче. Сонун, керемет, бар болуңуз, угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Ой, жакшы айдан. Жакшыбыз, кутман күнүңүз менен. Ой, кызыбыз келип сахна жаркырап калбадыбы? Рахмат. Асадаға кеткен, аман болуңуздар. О, кызыма мен Нарымдын жаңы талабынан бери сүйлөшүп атам. О, кызыма берип коёру, жакшы кыз экен, садака кеткен. Бактылуу бол. Рахмат, бар болуңуз. Сен дагы бактылуу бол, садака. Жаңы темир ырыңды угуп. Өмүрүңөр узун болсун. Рахмат, рахмат. Жакшы турбаңыздар. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Нарын темасы болуп атканда нарындыктар жагат дей беребиз. Нарындай болобу деп. Нарын дегенде эле Азамат байкем жүрөгү болук дейт го, чиркиндик э. Жакшы сөз бар го, нарындай болобу. Нарындай болобу деген. Болобу. Нарын деген нарында. Бир мындай сөз бар, Алмагүл. Алмагүлдүн көзү ишенип туралы эми. Ал жаңы сезип кеткен. Антип айтпаңыз, трайбалист экен деп ойлоп калышат эле. Алло дейт. Саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл, кандайсыңар? Жакшыбыз. Мен кайрадан Өмүрбек байкеңер. Ой, Өмүрбек байке, Нарындагы махабатты сиз билесизби? Билбейт. Билебиз. Билесизби? Турдуканды өлө жакшы көрөм эй. Рахмат, байке. Турдуканды өлө жакшы көрөм. Аялыңызга айтам. Сендей жакшы көрбөйм мен. Рахмат, баары болуңуз. Келинчегим жумушка кеткенине байланыштуу сизге добуш берип коеюн. Рахмат, рахмат. Бар болуңуз, жок, рахмат. Жана Миң добушка аялым деди урушуп окшойт, атат, э, Азаматка берем деген да. Анан азыр чалып алып, Аял сизге. жумушка кетти да, ошондо пайда болуп сага берди да. Рахмат, рахмат. А так бере албайт болчу. Бир добуштан кур калмак экен, э? Саламатсызбы? Алло. О, Ибадат эжекем, кандайсыз, кайда жүрөсүз? Отурам телевизорду карап, аябай балкып, жакшы передача болуп атат, Алмашка. Бүгүнкү коноктор, кош келипсиздер. Кечигип келсе дагы, эмгекти сүйгөн, ырын сүйгөн, сахнаны сүйгөн, эл батасын алган, элим деп баардыгын таштап коюп энтигип келген Турдукан кыз, келечегиңди берсин, ишиңдин ийгиликтерин берсин, талантыңа талант кошулсун. Мына бүгүн домбураны кармап атасың, ушунчалык изденүүнүн үстүндөсүң, саналуу кыздардын катарындасың, үлгүлүү кыздардын катарындасың. Тактыгың, сабырдуулугуң ушундай бир бийик аял кыз келиндердин арасында сапаттуу жакшы жүрүш туруштарың бар. Ошол жүрүш туруштарың бийик болсун, эл ичинде аман болгунуң, теңириң теңдеп берген тең менен тең карып, тең арып, бактылуу дөөлөттүү карлыктарга жеткирип, иштинин ийгиликтерин берип. Рахмат, эже. Ушул филармониянын, ушул жерде отургандар күзгүсүсүңөр, маданияттын мыктысысыңар. Быйылкы жыл буюрса жакшы жылдар, Жаныш Кочкоров башында турган бир бактылуу күндөр, эл артисти деген наамдар келет болуш керек, Азамат. Ошонун катарында көргөнгө аракет кылып, ошону тилеп отурам, айланайын. Рахмат, рахмат. Ушу үчөөңөр тең филармониянын адамысыңар. Ооба, бар болуңуз, эжеке. Чоң бакыт ушулдай возрастта филармонияда эл астында турган. Буга жеткен да бар, жетпеген да бар. Эми биз илгерки элдерди көрүп калдык. Илгери филармониянын босогосуна барыш оор нерсе болчу, көп нерсе болчу. Азыр кудайга шүгүр, кадрларды өкмөт окутуп атат, чыгарып атат, ошентип эл астына чыгарып атат, абдан жакшы болуп атат. Эми Турдукан, ишиң ийгилик боло берсин, көп жакшылыктарды каалайм. Рахмат. Баарыңарга тең ийгилик каалайм. Алмагүл кызга экраның жаркылдап жанып, күлкүң шаңкып, эл батасы менен, бала чакаң рахаты менен ушундай уул кыздарды алып чыгып, жашоону уланта бергиле. Өмүрдүн өмүрүнө өмүр кошулган бактылуу күндөрүңөр көп болсун. Азамат, ушундай жүрөгүм жакшы көрүп калды. Менин апам да Черик башка айынды ат башында, башка айындынын кызы, апам бир козголуп алды го деп апамды эстеп отурам. Бар болуңуздар, ийгилик каалайм баарыңыздарга. Бар болуңуз, эжеке, чоң рахмат, ден соолукта болуңуз. Добуш, конечно, кечиккен кыз, таттуу кызга. Ой, алтын эжем, бар болуңуз. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз, рахмат айтабыз. Алтындай ак сөздөрүн арнаган эжекелерибиз, апаларыбыз аман болсун. Ушундай сөз менен да төбөбүз көккө жетип көкөлөп калабыз, кудай буюрса. Эртерээк келсеңиз, андан да жакшы сөздөр. Ооба, жылуу сөз дем күч болот. Бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Кыска жарнама, андан соң улантабыз. Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек, санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору. 13 саат 44-мүнөттө, ардактуу армандар, программабызды улантабыз. Көрүп жана угуп атканыңыз Санжыра радиосунун селкинчек долбоору. Токтогул Сатылганов атындагы филармониянын солисттери бүгүн биздин Санжыранын төрүндө, таланттуу ырчылар Азамат Сарбаев жана Турдукан Сарбанова, Рахат Иманалиев конокто. Дал ушул таланттарга каалоо тилектер алдыдагы мүнөттөрдө дагы кабыл алынмакчы. Азамат мырза, Турдукан эжеке, кандай кылалы азыр, кайсыларды даярдап атабыз? Раймал менен Бегимайдын ырды да берели. Бул ыр эми азыркы мюзиклга тиешеси жок. Бул ырдын оону Садырбек Жумалиев агайдыкы, Раймал Бегимайга деп сонун оон чыккан. Буга чейин ырдап Улук мырза агай ырдап жүргөн, Анапе эже ырдап жүргөн. Ошону эми Турдукан экөөбүз аракет кылалы. Аракет кылып ырдап көрөлү. Жакшы. Бүгүнкү Раймалы Бегимай мюзиклинин эмесинин урматына деппи. Ооба, урматына дейли. Анан бул Садырбек агайыбыздын версиясы ырдалып бүткөндөн кийин сиз кечинде филармонияда ырдалчу эки бир аз кайрып коебуз аягында. Мейли, мейли. Суранычтар боюнча. Баштайынбы? Аректен күлкүң төгүлүп, кат каттап санам бөлүнүп, кайгыга салдың агаңды сен, картайган кезде көрүнүп. А мен картайган ай кезде көрүнүп. Таңгылайып чыгыштан аткан кезде, кала түзгө күн нурун чачкан кезде, мезгил торун тынымсыз токуй жүргөн, элет кеч күн түнөккө баткан кезде, тагдырымды сизге арнаган. Тагдырымды сизге, махаббатым сизге арнаган. Мурутумдан күлкүң төгүлүп, удургуп санам бөлүнүп, убайга салдың агаңды сен, улгайган кезде көрүнүп. А мен улгайган ай кезде көрүнүп. Бүлдүргөндөр ширесин төккөн кезде, бүркүт шаңшып асмандан учкан кезде, самайларын сеңселткен ак кайыңдар, тагдырлардын аппак кар баскан кезде, тагдырымды сизге арнаган. Тагдырымды сизге, махаббатым сизге арнаган. Мекендеп чыпчыгай берен, мелжиген бийик жай белең, менетиң ой алып кетейин ай, мен жигит кезде кайда элең? А мен бир жигит ай кезде кайда элең? Жемиш бактар мөмөсүн төккөн кезде, баралылар гүлдөргө конгон кезде, кусалыктан кубарып ак жүзүбүз, арабыздан көп күндөр өткөн кезде, тагдырымды сизге арнаган. Тагдырымды сизге, махаббатым сизге арнаган. Туура келди, азаматсыздар, керемет, сонун чыгарма, мыкты аткаруу. Азамат Сарбанов жана Турдукан Сарбановдун аткаруусунда деген жерге жеткенде андай эжекем баштады, себеби убакыт аз калды. Анда азыркы концертибиздин бир шингил азыр өзүм ырдап бере алайын. Раймалдын картайган жерин ырдайын. Байлык тыштагы, жан дүйнө байлык ичтеги, көкүрөгүңүз бай үчүн көңүлүм сиздин издеди. Ийнени капка каталбайт, темирден изде жаталбайт, иште каткандар сүйдөн ооруп начарлайт, сүйүү менен ооруган сүйүү болбой сакайбайт. Жамалым жерисиңиз да, жамагым жери албайсыз, өзүмдү жерисеңиз да, сөзүмдү жери албайсыз, кылганым жерисеңиз да, ыңырларым жери албайсыз. Шагындай бышкан алманын, үзүлө турган малдамын, адепсиз бирөө кызыгып аттабасын чарбагым. Өмүрлүк түгөй болууга өзүмдү сизге арнадым, өлтүрсөң койсоң эрксизде, өзүң бил ага калганын, өзүң бил ага калганын. Эй, баракелди. Алмагүл шаштырса ого деле аптырып койгон. Жок, мен жакты шаштыргам да тартып калдым. Сен шаштырсаң мен аптырып. Нарымдап эле, нарым деп атып эле шаштырып салды баары. Аптырып калдым, кечирим. Сонун керемет мыкты аткарып болдуңуз. Мен эч кимди шаштырган жокмун, өзүңөр эле шашып атасыңар. Сен кайра чыгарасыңбы? Мага кайра ырдап берип коеюн. Күнөөнү койбоңуздар деп койбойм. Угарманыбыз бар, кабыл алып коелу. Билинбей бизге бөлүнгөн убакыт сааттагы соңку мүнөттөрүнө келип калды. Соңку угармандарды бул күн эсебинен байланышка чыккан кабыл алсак. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Биз телевизордон көрүп атабыз. Экөө тең жакшы элге таанымалчылар. Турдукан менин аяш кызым. Турдукан, өмүрүң узун, бактылуу бол. Таанып атасыңбы мени? Атыңыз ким эле? Атыңызды айтыңыз. Мен Алымкан. Алымкан Айша апам турбайбы. Кандайсыз? Бар ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүң кандай? Жакшыбы? Жакшы, рахмат, бар болуңуз. Сени жакшы көрөбүз, сени менен сыймыктанабыз. Бактылуу бол. Рахмат. Сен көрүп атабыз биз азыр түз эфирден. Рахмат, бар болуңуз. Добушумду сага берем. Ден соолукта болуңуз, Айша апа, бар болуңуз. Мейли, жакшы. Дайым ишиң ийгиликтүү болсун. Рахмат. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Ар дайым колдоп туруңуз кызыңызды. Колдогонуңуз үчүн рахмат айтабыз. Добушуңузду каттап койдум. Келип туруңуз дейм. 13 саат 54 мүнөттө билинбей баягы жакшы менен өткөн күн жаман өтүп кеткен өмүрүндөй дейт го кыргызда. Анысы кандай жаңы эле кирип келаткандай болдуңуздар эле. Бат эле эфир соңку мүнөттөрүнө келип калды. Дагы бир угармандын пикирин угуп коеюн. Чыдамсыздык менен чалып атат кайра-кайра. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз, Аскар Али агам, кандайсыз? Жакшы, жакшы. Силерге ийгилик каалаймын. Турдукан берки азамат булар дагы чыгармачылыгы өркүндөй берсин. Рахмат. Кеч келсе дагы ошо Турдуканга упай берели. Рахмат, бар болуңуз. Нарымдан абай көп болду ушу. Бүгүн Жалал Абадтан зорго кетсин да мен. Бар болуңуз. Бар болуңуз. Чоң. Келип туруңуз, ийгилик каалайбыз сизге. Рахмат айталы. Каттап коелу. Келиңиздер анда, билинбей убакыт өттү, соңку мүнөттөргө келип калдык. Мен ойлоп атам, дагы бир ирет келет окшойсуздар бул сезон жыйынтыкталганга чейин, себеби баягы угармандар, көрөрмандар тойбой калды көрүнөт, ырларыңыздарга. Анан бүгүн тойбой калгандар кечиндеги филармонияда концертке барсаңыздар дагы болот, Ал жактан дагы жакшы бир көңүл маанаңызды көтөрүп келесиз деген ойдомун. Эркин микрофонду узатайын, келиңиздер. Сен баштайсың, Турдукан, а? Баштай бериңиз. Биз менен болгон баардык көрөрман угармандарга рахмат. Добуш мага, Турдуканга добуш берген, атайын чалып биз менен байланышкан угармандарга чоң рахмат. Бар болуңуздар. Чын эле, Алмагүл айткандай, жана эле башталып аткандай болду эле, бат эле бүтүп калды. Биякта ырдалбаган дагы көптөгөн ырлар калып калды. Буюрса, дагы эфирлерде жолугушабыз, э? Ооба, буюрса. Чын эле, жана Алмагүл айткандай, кечинде тойбой калсаңыздар, кечинде концертке барыңыздар. Райымалы Бегимай деген мюзиклде мына Турдукан башкы ролдо, Рахат экөөбүз берки Байманаттын ролундабыз. Абдан кызыктуу болот. Убактыңыздар болсо, ошол жака барыңыздар. Анан бизге сиздер менен, угармандар менен көпүрө болуп турган Алмагүл, Санжыра радиосуна рахмат. Санжыра радиосун мен абдан жакшы көргөн радиолордун бири, жакын кызматташып келебиз. Өзүм дагы дароо машинага отурарым менен Санжыраны угам да. Ооба, Азамат байке, түнкү саат 1де, 2де Алмагүл радиоңдо бир нерсе деп сүйлөп атат деп элечи. Ооба. Өчүп калды деп эле уктап атсак, кичине ойготуп эле. Туура эмес кылган жерлерин дагы айтып турам. Ооба, могу кыз монтип сүйлөп салды деп эле мага бүт айтып берди. Агент 007. Абайлагыла дейсиңби? Абайлагыла. Жакшы иштеген ошон үчүн деп коеюн да. Ошол Санжыра радиосуна ийгиликтерди каалайм. Рахмат, чоң рахмат. Рахатка рахмат, ушундай биз коштоп келген. Ооруп атканына карабай, э? Ооба. Мен чалсам ооруп атам деп келбей койгон да, эчтен келсем эле. Колдорум ооруп эле. Келиңиз, Рахат байке, сиз Нарындан тамагын оорутуп келди да. Жугузуп келген турбайсызбы? Жукту, суук тийди. Жукка кош келиңиз. Азыркы вирустар дагы чатак болуп атпайбы? Ооба. Сүйүү менен ооруган сүйүү болбой сакаябайт деп ырдап атасың да. Нормал экен, мындап койсоң. Кайра барып келгиз эми нарга. Ушул сөзүн эстеп калдыңызбы? Ооба. Мен бир сүйлөнүп атканда бир башкача сөз айтылса, шакыр мээге туюп каласыз. Мындай Илип каласыз, э? Эми эле бир эже сүйлөп атып, шаңкып деп айтты да. Шаңкып деп мен такыр эстедим. Шаңшып да адаштырып алды го. Жаркып деген сыяктуу үнүм мындай. Шаңкып турат деген. Шаңшып деп айтам деп, шаңкып деп койду окшойт, бирок мага жагып калды да. Мен дагы жазган ырларыма кошом ушул. Шаңкып деп, э? Шаңкып деген. Эң сонун. Чалкып деген сыяктуу бир сонун айтылган сөз экен. Ооба. Келиңиздер эми. Эме сыяктуу эле экен да, арзып, азып деген да сөз бар. Ошол сыяктуу. Эми бүгүнкү эфирдин көркү болгон эки талантка тең ийгилик каалайм. Чыгармачылыгы гүлдөй берсин. Бүгүнкү эфир абдан кызыктуу болду. Эми эле кирип эле кайра чыккандай, нанос тийип чыккан сыяктуу болуп калдыбыз да. Үйгө кирип, ой, дагы моз тийип кетти дегенде кирип эле чыгасың го. Эмне деген сөздөр сүйлөнүп, элдин жанагындай сонун айтылган, сүйлөшкөн сөздөрдүн баары мындай көз ирмем сыяктуу өтүп кеткендей болуп. Анан Алмагүл, сизге да чоң рахмат, абдан. Чынында Санжыра радиосу бул радиодон башкача радио да. Себеп дегенде көп радиолор бар. Аттарын айтпасам деле мындай мен звездамын деген тил менен чакырышып иштешет да. Санжыра радиосу нукура кыргыз пейилиндеги, дили таза, ушундай ачык, элдин жүрөгүнөн кенен түнөк тапкан бир керемет радио толкуну. Жалпы жамаатыңыздар менен бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Анан эфирге келгенде айтып эле жүргөн сөзүм дагы эле элибизде тынчтык болсун, тынчтык болсо эле ушинтип ыр күлкү болуп турат. Айткансыз. Ыр күлкү болгон жерде токчулук болот. Рахмат. Бар болуп. Жогоруда сиз айткандай ошо ыр күлкү болуп турсун. Урматтуу биздин угармандар, сүйүктүү угармандар, ушу сиздер бар, бизди бар демекчибиз. Биздин үнүбүздү алыска жеткирип, көрктөп, барктап турган ушул айга көкөлөткөн сиздерсиздер. Аман болуңуздар, бар болуңуздар. Анан бүгүнкү эфирде ушул кечигип калганымды байкатпай, билдирбей, нанос тийип чыккандай болдук деп мындай элди тажатпай билгизбей турган байкелериме рахмат сиздерге. Чыгармачылык ийгилик каалайм, бар болуңуздар. Мен ушул эси дартынын баары Райымалы Бегимай болуп атып, чындыгында бир башкача эме болуп калыптырмын да. Турдукан экенин унутуп баратсың ба? Жок, Турдукан экеним эсимде эле. Бегимай боло албай атпаймынбы ошо дейм. Ошо Алмагүл, сага дагы рахмат чоң. Эфириң ар дайым тунук болсун, элиңе жагып турсун үнүң. Санжыра радиосу ар дайым шаңшып турсун, элдин кулагында болсун. Анан ушу жалпы угармандарга бар болуңуздар, элибизге ынтымак, тынчтык, ушу ыр күлкү болуп турсун. Айтканыңыз Бар болуңуздар. Чоң рахмат, айтканыңыз келсин. Ардактуу угармандар, жыйынтыкты айтпай эле коеюн, себеби Турдукан эжекем кечирээк келип калды да, ошол себептүү эми кандай болгону түшүнүктүү болуп калды болуш керек. Ооба. Ошондуктан Ооба деп коем, айтып деле коем, мен таарынбайм дейм. Болгону кеп жеңип жеңилүүдө эмес, сиздерге жакшы маанай таратуу эң башкы биздин максатыбыз мына ошондо. Ардактуу замандашым, көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжыра болсун. Атым Алмагүл, коштошом, эртең амандашабыз, жакшы туруңуздар. 14 Санжырада селкинчек санат ыр деп серпилет. Жаңы сезон башталды, жалпыга айтсак белгилеп. Тапшырма, суроо, жооптор таразалап эл билет. Ыр куржуну сөгүлөт, ырыстуу ырлар төгүлөт. Анда салам айтып мекенге, Санжырага төргө өт. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 12ден 2ге чейин Санжырада селкинчек долбоору.